Орунбек, кандай кылабыз эми? Карачы, пробка бүт мына. Замирбек Павлович, көрдүңүзбү, мына баардыгы мына жительдер. Ооба. Кана пробканы эки ряд машина коюп коюшат. Кантип чечебиз муну? Знактарды коюп Урматтуу мэр, ховалардын нарашкасын жок кылыңчы, сураныч. Малды. Мынандай кылды ошолор. Макул. Сизге эч алдыңызга бара албай аттым. Келиңиз, келиңиз. Кара, мына эки бет. Могу дагы житель, могулар дагы житель. Кантип чечебиз булардын маселесин? Ал булардын эмесин карап туруп, жанагы подземный парковкасынчы. Жок, ошону бир чечиш керек да. Мына карасаңыз, качанга чейин мына машина өтө албай атат, пробка, мына эки ряд коюп коюшкан. Кандай, улум, жакшысыңарбы? Кара, мына таң аткычы ушундай пробка да, мына баардыгы жительдер. Муну, Орунбек, кантип чечебиз бул маселени? Маселе ошо парковкадагыларды. Мына кара, тетиге чейин мына пробка, мына азыр мыналардын астында паркинг бар. Пустой да. Пустой. Ошондо баасын арзаныраак алышат. Кирип көрөлү. Кирип көрөлү. Анан ар бир квартирага бирден эле берип коюш керек. Ар бир, мисалы, беш алты бир квартира. Анда эртеңден баштап айтыш керек, муяка ГАИни коюп койдурба депчи. Булардын ээлери менен түшүндүрүп айтыш керек, арзаныраак сат деп. 15 000 доллардан ким алат, туурабы? Туура. Мореки эмелерди, Орунбек, мына курулуп аткан курулуштардын баардыгы, мону вот боло элек курулуштардын баардыгын менсиз кол койбойбуз, вот кылбайбыз, пока могу көчөдөгү машинелерди паркингге киргизмейинче, түшүндүңүзбү? А болбойт анда, мына баарын алыш керек, мынанын баардыгын. Азыр монун асты пустой, туурабы? Туура. Пустой да. Могу эмне, кайсы компания бул, Аманатпы? Бул Абраж деген. Абраш. Абраж. Мына Аманат. Арбат, Абраш и Аманат Сити үчөө экен да пробка кылганчы жолду. Давай чара колдонолу. Карачы, эме, локация сонун жерлерди алыптыр, акчаны жасайт. Анан архитектурага да азыр документ чыгып атканда, градосоветке да ошону парковканын баягы бирге бир кылып киргизип коюш керек. Ооба. Сөзсүз. Мисалы, мынага азыр уруксат алып атат ошол. Мына кара, бүт мына пробка, кара, мына баардыгы жительдер да. Эртеңден баштап айтың, алдырсын баардык машинелерди, түшүндүңүзбү? Эме, оборонага айткыла дагы, эртеңден баштап полный машиналарды алдырсын, койбосун, түшүндүңүзбү? Баларды чакыргыла, Аманатты чакырып, Абражды, дагы ким бар? Ошо үчөө. Аманат. Аманат, Абраш и Арбат. Арбат, үчөөнү чакырып туруп да, мына машиналерди киргизсин эмеге, паркингке. Салам алейкум. Азыр мына ишенбесеңиз, эртең менен келиңиз эле, ушундай пробка да, баардыгы мына жительдер. Ишенбесеңиз, эртең менен келиңиз эле, ушул бойдон турат да ушул акыбал. Машинанын чаңдыгынан эле билинип. Мына чаңдыгынан билинип турат мынакей. Аркы деле ошондой. Мына да, мына көрдүңбү, мына койгондо мына бери дегенде канча, мынакей 10 күн. Мына машинаны койгондо бери деген 10 күн болгон, кара мына. Ушуларды баарын алдырыш керекпиз. Паркингди кымбат сатышат да булар. 15 000 доллардан. Ал үчүн буларды не по карману. Айтыш керек аны, арзандатыр да машинаны киргиз деп. Значит, Абраш, Аманат, Арбат. Үч компания ушул жерде как раз ээлеп алып тур да, центрде. Ылдыйда Визиондагы шеф жылкыларында А, болот. Визиондагы бар. Ушу бүт баардыгын анда через мэрия, түшүндүңүзбү? Пока могу пробкалар жоголбоюнча вот кылбайсыңар. Макулбу?